Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде мезгил талабы, студияда мен Кенжебүү Маматсадыкова. Ош шаарында Алгабас деген унаа тетиктеринин базары бар. Бул базар бир топ 2 жылдан бери, тактап айтканда 2014-жылдан бери талашка түшүп келет. Жергиликтүү бийлик бул базарда бир топ эрежелер сакталбагандыгын айтышып, базарды биротоло жаап салуу же ордун башка ишкерликтин башка түрүн өткөрүүнү максатташууда. Ал эми базардын жетекчилиги бул жергиликтүү бийликтин кысымы катары балоодо. Маселе кандай? Мезгил талоонун бүгүнкү чыгарылышында биз мына ушул теманын тегерегинде сөз кылабыз. Алгабас базарынын алинасындагы маселелерди өз чындыгын айтуу үчүн бизге бүгүн эки тарап келген. Алар Ош шаарынын вице-мэри Шухрат Сабиров агай жана Алгабас базарынын жетекчиси Эркин Сайдалиев агай келген. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Урматтуу коноктор, биз кече жакында мына ушул Алгабас базарынын тегерегинде атайын биздин кабарчылар барып материал жасап келген. Алгач ушул материалга көңүлүңүздү бурсаңыздар дагы анан талкуубузду баштасак. Biz işimiz geldi, koyduk. Patrolüne militsiyanın частный территория bulacak. Bu duran jeke mençigi. Sizler жөнүнө машина келгенге тыюу салып атасыңар азыр. Силер торамас кылдыңар. И вообще частный территорияга кирип, азыр машинаны алып чыгып, сиз торамас кылдыңыз. Бак команда бердим. Некомпетентный действие дейт, понимаешь? Кайсы командир аты барбы? Аты жөн. Сиздин атыңыз ким? Эки күн мурда мына ушул видео маалымат каражаттарына тараган. Анда милиция кызматкерлери Алгабас тетик базарга автоунааларды киргизбей жатканын көрүүгө болот. Бул көрүнүш бир катар соц тармактарда кызуу талкуу жаратып, жергиликтүү бийликке сындар айтылган соң, Ош шаардык мэриясы окуянын себебин айтып берди. Маалым болгондой, Оштогу санитардык эпидемиологиялык кызматы базарда санитардык нормалар сакталган эмес деген себеп менен сотко кайрылган. Райондор аралык соту териштирүү учурунда базар жабылсын деген чечим чыгарган. Архитектуралык, өрткө каршы, санитардык, ошондой эле башка нормаларга туура келбестен баш аламан коюлуп, араларындагы адам өтө турган, автоунаа өтө турган проходдор сакталбай коюлуп, иштетилип келе жатат. Соттун чечимин аткаруу үчүн шаар мэриясынын өкүлдөрү, милиция кызматкерлери менен бирге эртең менен ишкерлер жумушка келе электе тетик базардын дарбазасын бекитип коюшкан. Бирок жаалданган ишкерлер дарбазаны бузуп кирип кетишкен. Алардын айтымында тиешелүү кызматтардын койгон айыбы негизсиз. Мында карап көрсөңүздөр, өзүңүздөр эле мына көрүп турасыздар. Бул жерде контейнердин арасындагы мына өтмөктөрдүн кеңдиги 6 метр, 8 метр, 10 метр болуп жасалган да. Бул жерге тез жардам, өрт өчүргүч эле эмес, бул жерге андан да чоң комбайндар деле кирип чыкса деле болот да. Ишкерлердин айтымында Ош шаардык экотех инспекциясы менен соттошуп бүткөндөн кийин эми шаардагы санитардык эпидемиялык кызматы өзүнүн доосун кое баштады. Андан сырткары соцфонд, патент кызматтары келип, базар соодагерлерин жүдөтүп жатышат. Базар ээлери мыйзамдуулукту талап кылууда шаар мэриясынан калыс болууну суранып, шаардагы борбордук базар, келечек жана Ош Таатан базарларында санитардык, экологиялык, техникалык талаптарын текшерүүнү сунуш кылат. Анткени айтылган базарлардын абалыда тиешелүү кызматтардын талаптарына жооп бербейт. Анткен менен ишкерлердин нааразылыгына карабай шаар бийлиги унаа тетик базарды эс алуу багына же башка соода түйүнү кылып уюштурууну сунуштап жатат. Сиздер ошол базардын ишмердигин токтотуп, өзүңөрдүн ишканаңардын профилин бир өзгөрткүлө деп туруп сунуштар бергенбиз. Мисалы, биз шаардаман сейил бактары, биздин шаардыкта эс ала турган жерлер аз болгондугуна ошол жакта бир аттракциондор коюп, монда бак кылып, элдер келип, ошол жакта жашаган эл көп келип эс алып кете турган жер кылгыла. Биз керек болсо инвесторларды тартканга жардам берели деп туруп сунуштар берсек да, ошол маселе чечилбей эле, дагы эле ошол маселе мыйзам бузууларга жол берилип атат. Биздин конституцияда жазылып турат. Частная собственность неприкосновенна деп орусча айтканда, жеке менчикке бирөө тие албайт. Бул адам жеке менчиги бул жерде кааласа үй салат, кааласа базар кылат, кааласа парк жасайт. Ал өзүнүн иши да. Ал эми биз содагерлер бул жерде бир 100-200ге жакын адам иштеп атабыз, тиричилик кылып атабыз, бала чака багып атабыз. Азыр эми бизге ушундай ой келип атат, чагымда кайсы бир чиновниктерге ушул базарды эптеп жабыш керек окшойт.
Себеби былтыр мамлекеттик экотехинспекция сотко берди, базар убактылуу жабылып турду. Анан соттоштук, жогорку сотко чейин барып уттук. Тетик базарда көп жылдан бери соода кылган ишкерлер мэрия тараптан коркутуулар, мажбурлап сооданы токтотууну талап кылып жатканын айтышат. Алар шаар бийлигине кайрылып, турмуш тиричилиги өтүп жаткан базарга тийбөөнү суранышты. Эми мына балдар иштеп атышат, эч ким нарушение кылган жок. Агнет учурлардан бери тыгып алышты. Эми көрө албай эле келтирип жабыш керек болуп эле ушундай эле кыйнап атат. Элди кыйнап атат. Biz курсагыбызды гана нан таап жеп атканга сүйүнүп атабыз, нан таап балдарыбызды багып атканга сүйүнүп атабыз. Менин сөзүм ушул, Айтмаметке кайрылам, Айтмамет сага дагы бир жолу кайрыламын. Бизди тынч кой, базарыбызга тийбе, элдерге тынч кой. Ким кайерде тирилик кылып атса, тирилигин кыла берсин Айтмамет. Алгабас унаа Тетик базары Союз кезинде автобаза ишканасы болгон. Кийинчерээк ал жеке менчикке сатылып, 2005-жылы автоунаа Тетик базарына айланган. 2014-жылы шаардын Манасата кичи районунда Кудайберген унаа базары ачылган кезде Алгабас Тетик базары экологиялык техникалык инспекциясы тарабынан талаптарга жооп бербейт деген себеп менен жабылган. Алгабас Тетик базарында учурда 200гө чукул ишкерлер соода кылат. 345-678. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз берүүбүздү улайбыз. Урматтуу коноктор, мына азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир топ материалдар берилди. Биринчи суроону Эркин аке мен сизге берейин деп атам да. Негизи Алгабас базары Союз учурунда автобаза болгон экен. Сиздердин колуңуздардагы негизи жеке менчикке кандай жол менен өткөн, кыска маалымат берип кетсеңиз көрүүчүлөргө. Өзү негизи Союз кезинде АТП-5 деген ат менен иштеп турган. Ошол кезде эле калкка тейлөө кызматтарды көрсөтүп, кийин Союз таркап кеткенден кийин бул жерде акционерлер ынтымак деген автобаза түзүшкөн. 98-жылдары ошол автобаза ынтымак болуп, бул 2002-жылга чейин иштеп, 2002-жылы ликвидационный комиссия бул базаны через аукцион коюп сатышкан. Ошол кезде биз 2003-жылы 9-сентябрда сатып алганбыз буну аукцион аркылуу. 2005-жылы 2-сентябрда 998 Ош шаар мэриясынын токтому менен бизге жеке менчик актысы берилген. Демек, мыйзамдуу турдо жеке менчик өткөзүлүп алган. Ооба, ошондой. Шухрат агай, сиз айтсаңыз, негизи 2 жылдан бери, 2014-жылдан бери бул базарды жабылыш керек, же ал жагы туура эмес, бул жагы туура эмес деген айыптоолор айтылып келатат. Негизи эмне үчүн мына ушул кече жакында санитет көзөмөл кызматы дагы шаардык сотко арыз менен кайрылыптыр. Себеби эмнеде болуп атат? Эми мен айтып кетсем, азыр сюжетте да киши айтып кетти, негизи үй болобу, башка ишкана болобу, каалаганды кылса боло берет, үй курабы, башка кылабы деген маселени айтып кетти. Частная собственность неприкосновенная депчи. Бирок мен айтып кетем, биякта эми андай деген эми болбойт, себеби биздин мамлекетте Кыргыз Республикасында тийиштүү ошо мыйзамдар бар, тийиштүү жоболор бекитилген. Мисалы айтып кетсем, ошо шаар курулуш боюнча тийиштүү мыйзамдар бар. Ошо жер менен пайдалануу тийиштүү жилищ баягы кодекстер бар, жер кодекси бар. Ошо шаар куруу боюнча Ош шаарында ошол жерлерин пайдалануу, анан имараттарды куруу боюнча тоже тийиштүү архитектура жаатынан, экология тарабынан, санитардык немелер эрежелер сакталуу үчүн иштетилиш керек. Негизичи анан эми айтып кетишибиз керек, манекей бул мурун автобаза болуп, кийин башка болгон менен, базар болгон менен баардык ошол баягы ишмердүүлүк бизде жеке ишкер болобу, же кандайдыр бир ишкана, жеке ишкана болобу, алардын тийиштүү уруксат кагаздары болуш керек. Айрыкча мондой эл, мондой коомдук көп эл топтоло турган жерде, общественный жер деп коебуз, ошол чоң жерлерде өзгөчө мондой көңүл бурулат. Сөзсүз ошол жерлерде мыйзам сакталыш керек. Ал эми Алгабас боюнча мен айтып коеюн, Алгабас боюнча тийиштүү уруксат кагаздары 2010-жылы мөөнөттөрү бүткөн. 2014-жылга чейин эми кандайдыр себептерден ошо иштер уланып келген. А бирок 2014-жылы ошол тийиштүү ошол баягы кагаздар берилип, алда мэрия тарапынан берилген эмес.
Misal bizde Kırgız Respublikasının тийиштүү мамлекеттик кызматтар бар, муниципалдык кызматтар бар. Ошо бардык мыйзамдарды, жоболордун так аткарышы боюнча көзөмөл жүргүзүлгөн ишкана мекемелер бар. Ошол эле айтылып кетти, госэкотехник инспекция деген, архитектура курулуш башкармалыгы деген, санитардык эпидемиологиялык надзор дегени бар. Андан сырткары мана айлана чөйрөн коргоо башкармалыгы бар, экология дегени бар, дагы көп ветеринардык башка өзүнүн тийиштүү моундай кызматтар бар. Эми ал кызматтар ошол мыйзамдар толук кандуу жакшы аткарылып атабы, мыйзам бузуулар болуп атабы, алар өздөрү карайт. Ошону менен бирге муниципалитет, мэрия ошол баягы кызматтардын иштешин албетте көзөмөл жүргүзүүгө милдеттүү жана тийиштүү. Ал эми бул Алгабас базарын ошол айтып атабыз, 2014-жылдан бери ошол мөөнөтү бүткөн ишканага тийиштүү ошол ишин токтотуу боюнча мисал госэкотехник инспекция тарабынан азырда мана айтып кетилди, 2 сотто утуп туруп, жогорку сотто чындыгында госэкотехник утуруп койгон, бирок азыр биринчи инстанцияга кайра келди. Ал эми мисалы архитектура, шаардык архитектура башкармалыгы 2 сотто маселе каралып туруп, азыркы учурда жогорку сотто бул маселе каралмакчы. Андан сырткары мана акыркы азыр бизде неме болуп атат, ошол шаардык санэпидемнадзор ишканасы сот областтык райондор аралык сотко доо арыз берип, ошол баягы санитардык норма жана эрежелер деген бизде сампин деген эрежелер бар, мыйзам менен бекитилген. Ошол санитардык нормалар бузулуп атат деп туруп доо арыз менен сотко кайрылган. Бул мэрия эмес, ошону буну так айтып коюшубуз керек да. Түшүнүктүү. Бизде байланыш бар экен, кабыл алайлы. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Мен мэриянын кызматкерине суроом бар эле. Мелис Мырзакулов, бул ХБК базарын муниципалдык кылалы деп айткан эле, муниципалдык кылалы деп күрөшкөн. Ал эмне үчүн бул частный болуп калган ХБК базары? Кудай берген базар эмне үчүн болуп коюшту? Кимдер кызыктар? Эмне үчүн ошо элдер тынчсызданып, уже кызыр кайнап калды ужачы. Азыркы башкаруу менеси Батиевдин акыркы мезгилинде бешбекер болуп калды. Бунчу? Бул кандай чүргө болот? Кимди алдап атат булар? Эртең элдер чыгат, по-любому чыгат элдер. Жооп берип койсун так. Кудай берген базар эмне үчүн менчикке өтүп кеткен? Кыска жооп берип койсун. Эми негизи мондой, аякта мана азыркы Аргымак болуп, автобаза болуп, Алгабас деген базар болуп калгандай, өз учурунда ошо ХБК тарапта ошол текстильщик деген акционерлик коому болгон. Ошол эле текстильщикте ошол менчикке түштүү болуп аткан учурда 90 жылдары ошо айрым кишилер, акционерлер сатып алып, менчикке жетиштирип, ээлер көп аяктачы. Ээлер көп. Анан кийин эми акта муниципалитетке бир учурда алабыз деген менен ал болгон эмес. Муниципалдык немеге алынган эмес, себеби ошол учурда мен эсимде бар, ошол көптөгөн баягы чоң көлөмдөгү акча каражаттар талап кылынган. Ошондо муниципалитетке бул жерлер өткөн эмес. Ал жеке менчик. Ал эми аякта ошол базарда ошол уюштуруучулар мен ким экендигин билбейм. Бирок негизи эми аякта ошол тийиштүү уруксат кагыздарын алып, ошол келишим менен этип ошол жак өткөрүлгөн. Себеби биз мына азыр Ош шаарынын мэриясы көптөгөн программалар кабыл алып туруп, негизинен Ош шаарынын борбор көчөлөрүн мондой жөнгө салуу боюнча көчөлөрүн. Ошондой баягы тийиштүү программалар негизинде ошол баягы мондой өнөр жай, мондой чоң соода саттык жерлер, базарларды шаардын четине чыгаруу боюнча мондой иш-чаралар жүрүп келип атат. Түшүнүктүү, рахмат агай. Эркин агай айтсаңыз, азыр Шухрат агай айтып кетти, бир топ мыйзам бузуулар болгон депчи. Мына сиздерге айып коюп аткан тарап өзү маңдайыңызда турат. Чындыгында эле ошондой болуп атабы? Санитардык көзөмөлдү кандай жүргүзүп атасыздар? Бир жыл мурун экотехник инспекция сиздерге доомат койгон маселеңизди айтсаңыз. Эми чындыгында Шухрат мырза маселени тереңден билбейт экен. Бая ордуна башка бирөө келет дегенинизде мен Исраиловду жакшы тааныйт элем. Себеби ал деген 2 жылдан бери биз менен чогуу жүрүп, мэриянын атынан келип, биздин базарды жапкыла деген адамдардын бири болчу. Бирок Шухрат мырза бир аз чындыкка алып келген жок. Биз экотехник биринчи мына Сенеп станцияга караганда 2 жыл мурун бизде ошол экотехник инспекциядан базарды жабабыз деген аракеттер менен бизге предписанияларды беришкен. Ошол кезде экотехник инспекциянын инспектору Базарбаев Куламидин деген келип, ошо базарды текшерип, 16 февраль 1915 жылы келген. Ошондо өрт коопсуздугу бул жерде сакталган эмес экен деп
Бирок мен ошого ынанганмын. Себеби базардын ичинде чындыгында контейнер башаламан коюлуп 420 контейнер иштеп аткан экен. 1000ге жакын ишкерлер иштеп 420 контейнер. Чындыгында пожарный машиналар ал жака өткөнгө болбойт экен, мүмкүнчүлүк жок экен. Мен ошондо 14 февраль 2015 жылы директор болуп келдим. Биринчи эле күнү ошол предписанияларды аткаруу боюнча чоң иштерди жүргүздүк. Чындыгын айтканда ошол бир эле предписание аткарыш үчүн биздин базардыга 1 миллион 200 миң акча расход болуп, азыркы кезде ошол бул жерде макети турат, ошол биздин базардын. Ошол макетке ылайык ген пландар түзүлүп, 240 эле контейнер калган азыр. Кыскартканбыз себеби дегенде действительно пожарный машиналар өтпөгөндүгүнө байланыштуу. Ошол жерде биз пожарный гидранттарды, башка дагы ошол жерде 19 пункттан турган бизге предписание берген. Бирок чындыгында ошол предписанияны 3 күн гана срок берип, ошол 420 контейнерди биз 3 күндүн ичинде ачып тазалоого үлгүргөн эмеспиз. 30 апрель 2015 жылы Бишкек шаарындагы баягы пожарный надзор боюнча ошол жактан план мероприятияларды түзүп келип, 6 айдын ичинде биз толугу менен аткарып бүттүк. Ошон үчүн биз жогорку сотто утуп алдык. Эми сиздер айтып атпайсызбы? Азыр сиздерге санэпид көзөмөл дагы доомат коюп атат. Эми учурунда экотех инспекциянын дооматы туура эле экен, мен билген эмес экенмин деп атасыз. Азыр ушул дооматы туура деп ойлойсузбу деп суроо берейин дедим эле, бирок бизде байланыш бар экен, байланышты кабыл алып анан жооп берсеңиз. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Байланыш үзүлүп калды. Азыркы санэпид көзөмөлдүн дооматына эмне деп жооп бересиз? Азыркы санэпид станциянын бизге берген предписаниясына мен толугу менен биз мойнубузга албайбыз буну. Себеби дегенде азыркы кезде мына менин колумда карта турат. Биздин Алгабас базарынын бул спутниковый картадан алынган карта. Ал жерде бизге берген предписанияда бул базар турак жайларга 20-30 гана метр жакын экен, ошон үчүн базар жабылыш керек деген маселе коюп атат. Бирок биз өзүбүз жекейликтөөбүздөн кийин биздин базар биринчи эле ушул Амир Темур көчөсүндө жайгашкан 161 турак үйдөн адамдар жашаган 65 метрди түзөт бүгүнкү күндө. Эгерде ошол санэпид надзор келип текшерип кеткен столовойдон алып эсептеген болсок, ал 105 метрди түзөт экен. Ошон үчүн бул санэпид надзордагы кимдир бирөөлөрдүн буйругу менен келген. Себеби дегенде муну ачык эле айтайын, ошол экотех кандай баягы өрт коопсуздугу эмес. Мана ошол документ колумда турат. Госэкоинспекция 2 мана февраль 2 октябрь 2004 жылы берип атат. 11 пункттан берип атат. Ош өрт коопсуздугу боюнча маселе бул бир. Анан эң чоң маселе айтып атат, архитектура башкармалыгы тарабынан базардын багыты өзгөртүлгөн эмес. Бул негизги ош архитектура курулуш неме уруксат бере турган кагаз, санэпидстанция бере турган негизги уруксат кагаздары жок ошол. Түшүнүп атасыздар. Поэтому бул ошонун негизинде бул калган бардык айткан неметкен бул уже бул туура келбейт. Себеби анан кийин айтып коюш керек, бул маселе мана азырда сот маселелери каралып атат, каралат мана сот териштирип, ошонун баарын ошон метет. Бирок сот өткөнгө чейин ушул убактылуу токтотулсун деген соттун чечими бар да. Рахмат. Бизде байланыш бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Менин суроом бар эле. Сиздер санэпидстанцияны айттыңыздар да, Алгабас. Сиздер биринчи базарга эч кандай неме болбойт го? Санден болбойт го, анан Алгабасты текшерип атасыздар, ушуга жооп берсеңиздер. Жакшы түшүнбөй калдым. Негизги эмне үчүн базарга бир айда бир жолу дагы санден болбойт? Базарлар. Борбордук базар Рахмат. Ош шаарындагы. Ал жерге эч кандай санден болбойт. Эмне үчүн унаа тетиктер базарын карап атасыздар, борбордук базардын санитардык абалына көзөмөл жүргүзбөй атасыздар деген суроо берип атат. Аякта да тийиштүү иштер болуп атат. Ар дүйшөмбү күнү санден болуп атат. Ал башка маселе, борбордук базар. Ага отдельно бир мындай бир передача кылып өзүнчө бир көрсөтүү боло турган өзүчө. Негизи бир Алгабас боюнча сөз болуп аткандан кийин, бияк дагы айтып кетчү нерсе, бул мэр эч кандай заказды бирөөнүн немесин метпей эле, ош тийиштүү кызматтар ошолордун менин берип аткан көрсөтмөлөрүнү аткаруу боюнча жардам берип атат. Себеби ошол санэпиднадзор
мэрияга, ош шаардык ички иштер башкармалыгы кат жүзүндө кайрылып атат. Көмөк көрсөтүңүз. Ош мыйзамды мондой толук аткаруу боюнча көмөк көрсөтүңүздөр деп. Дагы айтып кетчү нерсе, өткөн жумада шаардык санитарнадзор ошол жакшы эметпей аткан үчүн баягы башкы прокуратурага Жолдубаев атына ген прокурорго кат жолдоп атат. Ошуну карап бергиле, силерде мондой такай көзөмөлгө алып бергиле деп туруп кайрылып атат. Рахмат агайым. Ол экотех инспекциянын арызынан кийин биз бир топ жерлерин өзгөрттүк, кыскарттык, азайттык деп атат. Чындыгында материал эфирден кеткенден кийин мен жеке өзүм барып дагы базардан көрүп келдим. Ал жерде өтмөктөр чындыгында 6 метрден 10 метрге чейин кенен өтмөктөр коюлуптур. Бирок азыр базардын ээси айтып атпайбы? Базар турак жайлардан жакын жайгашкандыгы үчүн арыз берип атат деп. Сиз да таасири боло турган немелер, ар кандай оорулар чыгышы мүмкүн. Эми буну туура түшүнүш керек да. Бул санитардык эпидемия маселесин карап атканда, а негизи аякта өзү бир башка чоң маселелер бар. Ошол чоң көчөлөрдө тыгындар пайда болушу, ошол базардын маңдайына чоң мечит курулган, мана жакшы билесиздер, Сулайман тоо деген. Ошол жакта мана тыгындар пайда болуп атат. Баягы барып келгендерге ошол ыңгайсыздыктар түзүлүп атат. Кала берсе, бизде мана ыйык Сулайман тообуз бар. Бул улуттук националдык археологиялык музей болуп эсептелет. ЮНЕСКО кирген. Ошол Сулайман тоонун аймагы баягы корук зонасына кирсе, а бул именно Алгабас базары буферный зона деп коет. Ошого да туш келген. Понимаете? Бул баягы эл аралык немелерге эч туура келбейт. Бул туура түшүнүш керек. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бериңиз. Рахмат. Бул эме боюнда бул эме санитария деген боюнда шул эми базар санитария станциядан запретение чыгартып жапса, ош боюнча жапса боло берет. Ош шаарды жаап койсо боло берет. Эң туура айтылат. Ошо мэрдин имам жаап койсо боло берет. Тазалыкка эме жол бербейт эмес. А бул мамлекеттерде ишкерлерди колдош керек наоборот. Эгер колдонбосо биздин кыргызстандын бар. Буну түшүнүш керек да, ошондой түшүнгөн адам келиш керек бизге. А эгер бул ишкерлерди колдобой жаап, наоборот, иштөөгө мүмкүнчүлүк берип атса, мындай нелерди бир сааттан турууга укугу жок да. Ошон үчүн элдер мөөнөтүнөн мурда мындай нерди талап кылыш керек, жок кылышкачы. Мөөнөтүнөн мурда кетиш керек мындайды. Ошо болбойт, уят нерсе. Ойлош керек да, өзү бир туалет куруп келген адам ал. Уят нерсе. Пикириңизге ыраазычылык билгизебиз, көрүүчүнүн пикирине жооп кайтара аласызбы? Эми бул кишиге монтип айтат элем. Эми мондой да вакыт деген орунда турбайт экен. Мисалы айтып кетсем, март айында өкмөттүн токтоо менен Ош шаарынын башкы планы бекитилген. Милиционерге бере турган суроом бар эле. Ушул шаардын көркүн бузган базарларды, ушул кыймыл аракетке тоскоол кылган базарларды атайын шаардын чегинде чыгаруунун жолу жокпу, мындай көркү бузган жерлерди? Мыйзам чегинде. Ушуга жооп бересиз. Рахмат. Негизи базарларды шаардын четине жайгаштырган, жылдырганга орун барбы биринчиден? Мына мүмкүнчүлүк барбы? Бар, негизи мүмкүнчүлүктөр бар. Буну эми айтып кетсек, мана Туран кичи шаарчада бар андай жерлер. Ошол эле Манас Ата районунда дагы ошондой немелер бар. Бар, негизи бар. Эмне тоскоолдуктар? Эмне тоскоолдук? Тоскоолдук мана азырда мана биякта Алгабаста калабай атат. Эми негизи ошондой болот экен. Но эми фактен биякта негизи мыйзамдын талаптарын так аткарышыбыз керек да, негизи. Мисалы бир кандайдыр бир кичине бир ишкананы, бир кичине бир столовый неме курганга да тийиштүү бар документтерди тактап туруп, уруксат кагаздарын алып, тем более бул базарды курганга, базарды уюштурганга бар тийиштүү документтерди бүтүрүп анан кийин уюштуруш керек негизи да. Рахмат. Мыйзамга так. Сиз айтып атпайсызбы, эртең биз сүйлөшкөнбүз, соттон кийин утуп алганбыз депчи. Бирок Шухрат агай айтып атат, эч кандай уруксат кагазын алган эмес деп. Мына кече жакында сиздер жогорку соттон уткандан кийин да Ош шаардык архитектура башкармалыгынын башчысы айтып атат, архитектурага эрежелер сакталган эмес деп. Буга эмне деп жооп берет элеңиз? Эми Шухрат мырза чындыгында проблеманы түпкүрүнөн билбейт экен. Буну ачык эле айтышыбыз керек. Биз 2 жыл мурун бул регистрация болгон заявление 2 жыл мурун 2 мартта биз архитектурага уруксат кагаздарын берүү жөнүндө арызыбызды бергенбиз. Бирок ушунчалык көптөгөн шылтоолор табат экен. Бул архитектор дагы Ажымурат деп коет, Жолдош по-моему фамилиясы. Бизди ушундай силердин кызыл китебиңер тейлөө, калкты тейлөө эмес экен категориясы деп
бизди өткөзбөй койгон. Бул 8 июнь 2015 жыл эле. Ошондон бери ошол чыгарган чечимди сот аркылуу биз бүгүнкү күндө ордуна алып келдик. Ошону бизди андан көрө биз шарт түзгөндө ушул жерде калып иштесе кандай болот эле? Жакшы эмеспи? Рахмат. Бизде байланыш бар. Урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду бериңиз. Алло. Ассаламу алейкум. Мен мэр городко суроо бергим келип атат да. Эмне себептен ошол жерде 30% биздин шаардын эли бала чакасын багып атат, ушу баягы Алгабас базарында. Ал эми ол базардын ичиндеги баягы жолдун чекесиндеги стоянкалар да кимге түшүп атат ол? Тропка кылып атат го. Ошолорду карабайсыңарбы? Болгон эле суроо ушул силарга. Рахмат. Чындыгында базарда 200гө чукул ишкер өз жанын багат экен, тиричилик өткөзөт экен. Эмне үчүн ошол жер болуп атат? Эгерде базар жабылсалардын тагдыры эмне болот? Кандай ойлонуңуздар сиздер? Биз Алгабас ошол базардын жетекчилигинен бир нече жолу кагаз түрүндө кайрылганбыз. Негизи ошол базардын профилин, ишкананын профилин өзгөрткүлө. Мисалы ошо мана биз ошо мэрия тарабынан керек болсо баягы тышкы байланыштар боюнча агентство тарабынан да керек болсо инвестиция тартканга да жардам берели. Ошол жакта профилин өзгөрткүлө. Мондой шаарга туура келе турган, алдында чоң Сулаймантоо туристтер келе турган, элдер келип эс алып кете турган, мисалы башка бир мондой комплекс түзгүлө. Эс ала турган аттракциондор коюп, же бир башкача нерсе деп сунуш бергенден эми булар дагы эле ошол базар деп билип карамап турат, но негизи мен азыр бул киши айтып кетип атат. 2015 жыл эмес. Бул мөөнөтү өтүп кеткен 2010 жылы. Анда совсем башка кишилер, вице-мэр эле, мэр эле, ал учурда Жолдош Хажимурат да жок эле, 2010 жылдан бери уруксат кагаздары жок болуп келип атат. Если ушунчалык экен, эмне үчүн 6-7 жылдан бери ошол эмнеге документтер бүткөн эмес? Себеби эң чоң маселе мыйзамдарга туура келбейт. Ошондо бийлик дагы убагында иштеген эмес. Конечно, жок, эми аякта ошол эми учурда мондой да кандайдыр немелерин багы көз жумуп этип келгендир. Негизи документтер бүткөн эмес. Себеби мыйзамга туура келбейт. Мыйзамга туура келгенде бул кишилердин мана айтып кетейин, булардын артында чоң баягы азыр юристтер да сотмо-сот жүрүп, адвокаттары бар, башкалары бар. Ошол маселелерден да деп буга кандай деп жооп бердиңиз? Азыркы биздин теле көрүүчү эң сонун суроо берди да. Вице-мэр ал суроого жооп берүүдөн качып өттү. Туура айтат. Эл билет да, эл тараза. Бир дагы биздин Ош шаарында, Ош областында бир дагы базар санден кылбай иштейт. Бизде ошол пробкаларды жаратып атасыңар дегенде ошол мечитке келген, жаныбызга жаңы мечит салынып калды. Ошого келген жарандардын ошол биз деле мусулманбыз деп түшүнүп, ушул 5-күндө азыркы кезде биз санитарный ден ошол күнү иштебейт. Керек болсо ошол мечиттин имамына кирип, ошол базардын территориясын автостоянка кылып бекер пайдалангыла деген сунуштарды айтканбыз. Рахмат. Анан дагы бирөөз коюп турсаңыз, сиз вице-мэрге көбүрөөк убакыт берип атасыз дагы, мага бербей калып атасыз. Туура айтып атат жарандар. Жарандардын укуктарын кантип коргойбуз? Эгерде бизге жардам бере турган Шухрат Байкеге окшогон вице-мэр кайрадан документи жок экен деп 2 жылдан бери сотмо сүдүрөп жүрсө, сиз айтып атасыз 6 жылды. 2 жылдан бери эмне үчүн бизге бул документтин кем экен, мону кыл деп келбейсиңер? Эмне үчүн жардам бербейсиңер? Эмне үчүн ушунча жаран азыркы кезде? Мына эң азы дегенде 700 000 сом, эң көбү дегенде 40 000 сомдон ошол жердеги биздин ишкерлер кредиттери бар. Силер бирөөнүн чөнтөгүн ойлогондон мурун калктын чөнтөгүнүн ичине ойлоп койгула, Шухрат мырза. Эмне үчүн сиздер андайларды айтпайсыздар? Ким барды? Айтыңызчы, азыр айтасыз биз инвестиция. Кайсы инвестицияны айтып атасыз? Ким келди? Сиз келдиңизби бирер жол? Бираз Кудайды карасаңар. Биз өзүбүз азыркы кезде инвестиция издеп атабыз. Өзүбүз иштеп атабыз ушу инвестициянын үстүнөн. Кайсы сиздин кызматкериңиз келди? Мэр келдиби, вице-мэр келдиби, же болбосо Пирматов келдиби, же болбосо Мисраилов келди? Кимиси келди? Айтыңызчы мага. Сиз конкретный мага айтыңыз, факт боюнча, бу инвестицияны сен албай койдуң деп мына азыркы түз эфирден айтыңызчы, ушу биздин жарандар, ошу шаарынын тургундары билсин ушуну. Эгерде биз кандайдыр бир мэрия тараптан көрсөткөн указанияны аткарбай айткан болсок, анан сиз айтып атасыз азыр биз профилди, эмне үчүн мен профилди сиздин суранычыңыз менен аткарышым керек? Мен түшүнбөй атам. Менин укугумду сиз тебелегиңиз келбей атабы?
жеке менчик укугумду. Рахмат. Кандай жооп бересиздер? Негизи конкреттүү айтып кетсеңиз, инвесторлорду сунуштап атабыз деп. Кайсы инвесторду Конкреттүү эч нерсе жок да, сиз айтсаңыз мага, мына факт боюнча Кытайдан келди эле, бул жерге холодильник завод кылайлы дедик эле, булар отказ берип койду десеңиз. Рахмат ага, биз жоонун Биз сиздерге кагаз жүзүндө кайрылган. Жок, кагаз жүзүндө эмес, сиз мага факт айтсаңыз. Сиз ошумса макул, давайте деп туруп ошо сизде кадам басып туруп нетсеңиз, мана ошо кытайлыктан. Мен бүгүн даярмын сизге мына. Мен сизге айтып коеюн, мен сизге. Силер менин кесиптештерим, ошондой эле ошо предпринимательдер бар, бирок мен аны каалабайм. Азыркы кез мезгил талабы бизге жумушчу орундар создавать этишибиз керек. Мына 25 мартта 2015 жылы француз кыргыз биргелешкен ишкерлердин арасында сүйлөгөн кезде биздин ажообуз. Мен билем деген рейдерлик кандай экенин жоон терим менен сезгем. Бул маселе боюнча биз азыр коргоо кеңешинде маселе көтөргөнбүз. Соттун жыйынтыгын күтүп атабыз. Керек болсо биз президентке чейин азыр делегацияны даярдап атабыз. Бунун акырына чейин жетебиз. Шухрат мырзага мен доказать этип берем. Биздин Алгабас Алгабас базарынын ишкерлери туура экенин, жана администрациянын туура жолдо баратканын. Эркин агай, эмоция калтырбасаңыздар, бизде байланыш бар экен, кабыл алайлы. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Эми бул жаңы курулган базарлар, мисалы муниципалдык базарлар болсо, ушунда мындай түшүнсөм болот. Эл үчүн кызмат кылып атат. Унун акчасы элге түшөт деп. Бул жаңы курулган базар муниципалдык эмес, менчик болду. Конкретно муниципалдык кылыштын жолу барбы? Эмне кандай кылып кылса болот? Ак жооп бериң. Рахмат. Автобекетти дагы биз айтканбыз, автобекет шаардын сыртына чыкканда бул мамлекеттин менчиги, мен иштей берсин деп көпчүлүк ага макул болушкан да. Бирок эки жак тең, жеке менчик базарлар эмне үчүн бирөөсүнө уруксат берилген да, экинчисине тоскоолдук жаралап атат деген суроо берип атат. Мондой да, бул негизинен бул маселелер мен дагы кайталап кетем. Биздин мамлекетте, биздин өлкөдө бардык нерселер мыйзамдуу, укуктуу талаада чечилиш керек негизи. Бул жерде мэрия эмес, санитарный надзор до арызы менен кайрылып атат. Ошол маселе сотто каралат. Ага чейин базардын убактылуу токтотулуп атат. Кудайберген базарында бардык талаптар аткарылган деп айта аласызбы? Бардык эрежелер сакталган деп. Ошон үчүн болгончо жакта барып нетип атат. Эми биякта тоже ошо талаптар аткарылса, бул жерде маселе жок эле. Негизи талаптар, мыйзамдар бузулуп аткан үчүн ошол маселе көтөрүлүп атат да. Мына бул киши айткандай сот териштирүүлөр жүрүп атат. Сотто каралгандан кийин, ошондон кийин баары так болот. Бизде байланыш бар. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Мен мына базардын жетекчилигине суроо берейин дедим, Базардын жетекчилиги өзү шаарда жашайт экен биринчиден. Экинчиден мэрия тараптан жакшы эле сунуштар болуп атты. Ошол жерде шаардын көркүн эң бузуп аткан ушул базарда. Ал үчүн буга чейин бир жабылып калган эле. Текстилдеги базарга барышат. Кайтара чакырып келип алышты да, элде бир канча убара кылып атат. Же аякта жок зат жасалайсың, же биякта жок. Каяка барышын билбей атат. Ошол үчүн жетек жооп берип койсо да. Шаарда турасызбы же сиз кайда турасыз? Шаардын көркүнү акыбалын көрүп турасызбы? Сунуштардын ичинде сиз акча кылып атасыз. Кылсаңыз болбойбу? Ошол эле базарды оңдоп туруп, көркүн келтире турган. Түшүндүк. Рахмат. Негизи шаарда турасызбы? Эмне үчүн базардын профилин башка жака өзгөртпөй атасыз деп суроо берип атат. Мен өзү Бишкек шаарынын тургунумун. Бирок Ошто жашайм, эки жакта иштейм мен. Иштегениме быйыл 5 жыл болуп калды Ошко келип. Жашайсыз? Жашайм, да. Прописка боюнча Бишкектемин. Бирок мен азыркы көрүүчүнү эртең жумушка чакырам, саат 10го. Ушул кишиге кайсы жери жакпай аткан болсо, мен сөз берем, ошону оңдоп бергенге. Шаардын кандай көркүн ушул базар бузуп койду, биринчиден. Экинчиден, биздин базардай таза базар, биздин базардай акталган, сырдалган базар, экөөбүз келиңиз, чогуу жүрүп башка базарларга деле барайлы. Эгерде чындыгында мен деле өз элимдин патриотумун. Эгерде кандайдыр бир мындай
чындыгында начар көрүп берип, шаарыбыздын бир кандайдыр бир облигин бузуп аткан болсо, оңдоонго даярсыз. оңдоонго даярбыз биз. Рахмат. Шухрат агай, айтсаңыз, азыр бир топ алдыда телекөрүүчүлөр дагы суроо берип кетишти. Мен дагы ошол суроого кайрылайын деп атам. Шаарда борбордук базарда биз бир топ эле өрткө каршы кызматы менен, санепит көзөмөл кызматы менен рейдке дагы чыгып жүрөбүз. Ал жерден бир топ мыйзам бузуулар бар экени дагы ачыкталган. Ошол эле азыр автотыгындар деп атасыз. Этас кафесинин тушунда автотыгын аябай көп. Ал жерде айдоочулар жарым саатка чейин автотыгында турганга мажбур болуп атышат. Анан эмне үчүн биз канча жолу алып турасында материал алып чыксак дагы бийликтен эч кандай реакция жок. Анан келип ушул базарга дынган айнасында маселе жаралып атат да. Эмне үчүн башка аймактарга бөлүнбөй атат же башкы план боюнча ошол автотетиктер базарынан баштайбыз оңдоп түзөнү деген план коюлганбы? Негизи мондой да, өзү бар нерсе эл таразада өзүчү. Шаардыктар керек болсо ошул Имасалей көчөсүнөн өтүп баратканда, Саяток Этестин башка жеринен, Наваи көчөдөн, ош кооперативден өтүп атканда, мана Кулатып, иш райондорго Төлөкөнгө барып атканда, элдер ош автобустардан жүрүп аткан айнегинен баары көрүнүп турат да. Кийим кандай, эл өзү тараза. Поэтому мондой да, негизен бул ошол эле Алга бас базарынын эмес, Ош шаарынын өзү ар тараптан мондой реформа өзгөрүүлөр жүрүп атат. Буну эл да көрүп атат, эл да байкап атат да. Жолдор башка маселе тартипке келип, өз жолунда жүрүп атат ошол иштерчи. Эми мындан ары да ушул жумуштар аткарылат. Бул Алга басын токтоп калбайт негизичи. Дагы ошондой маселе өтө көп биздечи шаардачы. Башка ошо борбордук базарда керек болсо дагы иретке келтирилет. Башка мына Наукалский баягы көчөлөрдө бар. Мана ошол дагы эле Алга бас, дагы эле башка неме көчөлөрдө эми алар ирет менен болот аларчы. Бул планда бар. Жакында эле мана баягы Ош шаарынын 20-жылга чейин программасы бекитилди. Ошол программа баардык бул маселелер ошол иретке келтириш камтылган. Башкы план бекитилген. Ошол маселелер каралат. Негизи Алга бас азыр ошол жер баягы жилой застройка деген жер болуп калды азыр башка план боюнчачы. Аякта бул киши мурун айткандай аякта производство, өндүрүш деген жер немеси бар эле. Ал эми кийин бул Кызыл Китепе алганда госрегистр кандайдыр бир себептер менен калк тейлөө деген менен бул өзүнчө неме бул териштирүү болуш керек. Бул негизи калк тараза. Шаарда кандай өзгөрүүлөр, кандай жакшы иштер болуп аткан калк өзү көрүп атат. Ошол эле көчөдө, ош Амир Темур көчөдө, кооператив көчөдө эл жүрүп кандай болуп аткан баары көрүп атат. Ош запчастка машина эметкендер мисалы, машинеси бар баардык ошол шаардыктар, машинеси барлар ошол аякка барып аткан болсо, ошол учурда ошол текстильчке барып туруп унасына тетик алганы барса боло берет. Өткөн жылы ошол мыйзамды аткарбай атат, мыйзамсыз деп туруп шаардык мэрия тарабынан Айтор түнү менен ал базардын айланасы казылып чыккан да. Буга жергиликтүү бийлик мыйзамды аткарбай атышат булар деген негизди коюшкан. Эмне үчүн биз азыр ошол Этас кафесинин астын казып койбойбуз, эмне үчүн базардын айланасын казып, элдердин киргенине тоскоолдук кылсак, мүмкүн алар да бир жооп беришпек беле деген пикир да. Эмне үчүн аларга жаза берүү? Өткөн жылы аякта болгон маселе алдынча арычный системанын оңдоо иретинде болгон ал маселе. Азыр мисалы Этестин силер айтып атасыздар, ал көчөдө кандай иштер болуп атканын сиздер да азыр көрүп атасыздар мисалы. Жол эреже келтирип, монда бөлүм, монда немелер коюлуп атат. Аякта баягы незаконный парковкалар боюнча, авто токтотмолор боюнча иштер жүрүп атканын көрүп атасыздар. Мурункудай болуп эле ошол эле көчөлөрдө да кыйли тартип келип калды. Но бирок мен да кайталап кетемин. Ошол эле Этес баягы Наваи, Масалиева көчөдө, ош кооператив көчө. Бул керек болсо Ош шаарынын чак мону борбору болуп эсептелет. Кандай болгондо дагы профиль ушул запчасть сатуу боюнча эле кылат, бирок более современный. Рахмат. Шахрудга айтсаңыз, негизи могул базардын айланасын эмне үчүн ошондой профилин өзгөртөйүн деп атасыздар? Себеби бардык көрүүчүлөргө деле ушул темага кызыккан адамдардын бардыгына эпте ушул автотетиктер базары жабылсын, ордуна эмне болсо ошо болсун дегендей пикир калтыргандай ушундай көрүүчүлөрдөн пикир келип атат да. Сиз ушул көрүүчүлөргө так жооп берип койсоңуздар, эмне үчүн ал жердин профили автотетиктер базарынан башкага өзгөрүшү керек? Кыска. Ошол жер башкы планга ылайык өндүрүш зонасынан башка категория каралган. Калктуу конуштар деп туруп эл жашай турган неме болгон. Аякта только ошондой парк сыяктуу ошондой неме уюштурса болот. Аякта мондо базар жасаганга базар уюштурган мүмкүн эмес. Ошон үчүн буга чейин да уруксат ала алган эмес бул кишилер, азыр да ала албайт. Себеби санитардык курулуш нормаларынын эрежелерине бул туура келбейт.
Ошондуктан булар 6 жылдан ала албай жүрөт. Рахмат. Эми акыркы суроону кайра сизге берейин. Коомчулукта мүмкүн алар ушак сөздөр, бирок коомчулукта ушул пикир бар, коом ага жооп алууга укуктуу деп ойлойм. Жаңы ачылган Кудайберген базары шаар бийлигине тиешелүү экен, ошондуктан алар эски Тетик базарын жапканга аракет кылып атышат деген сөздөр айтылат. Эмне деп жооп берет элеңиз? Бул жала ушак сөздөр. Мисалы элдин атынан бир 2-3 адам ошондой болуп туруп ушак сөз менен уюштуруп, баягы сөздөр бул жалпы Ош шаарыбызда 300 миң, 400 миң элдин бул сөз эмес. Айрым ошол кишилердин баягы оппоненттерибиздин ошо чыгарган сөздөрү. Бул баардык ушактар. Эч кандай Ош шаарынын жетекчиси ал жаңы ачылган базардын эч кандай тиешеси жок. Алар мыйзам түрүндө ошол четке чыгып ошол иштер жүргүзүп атат. Мана биз азыр айланпа жолго ошол канчадан объектлерде ошо чыгарган аркебаны. Автовокзал чыкты, базар чыкты, башка дагы Ош шаарынын борборунда дагы эле ошондой реформаны оптималдаштыруу иштер дагы эле жүрө берет. Рахмат агай. Эркин агай, биздин убактыбыз бүтүп калыптыр. Мүмкүн болсо көрүүчүлөргө 30 секундтук убакыт берейин, айтар сөзүңүздү жыйынтык койсоңуз. Кудай буюрса базарыбыз иштейт. Бул боюнча бардык чаралар көрүлүп атат. Шухрат мырза эгер уруксат кагаздарын бербесе, Шухрат мырзадан кийин келген вице-мэр берсе керек. Рахмат. Шухрат агай, сиз сөзүңүздү жыйынтык койсоңуз. Негизинен албетте бар жок мыйзам талаасында болуш керек. Менин оюмча Ош шаарында көптөгөн жакшы иштер болуп атат. Мен дагы кайталап кетем. Шаардыктар көрүп атат. Ош шаардыктар гана эмес, республикадагы ошо биздин мекендештер Ошто кандай өзгөрүүлөр болуп атканын ачык айкын көрүп атат. Анан именно Оштуктар, менин оюмча, Ош шаарынын патриоттору катары бизди колдойт деп ишенем жана ойлойм. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен мезгил талабынын бүгүнкү чыгарылышы аягына чыкты. Эскерте кетип турган болсок, биз бүгүн Кооператив көчөсүндөгү Алгабас базарынын айланасында талашты сиздерге алып чыкканга аракет кылдык. Тараптар өз чындыгын, өз позициясын айтканга мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Ал эми маселенин кандай экендигин көрүүчүлөр өздөрү чечип алат деген терең ишеничтебиз. Кудай буйруса, мезгил талабы кийинки жума ушул сааттарда түз эфирден кайрадан убага чыгат. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Саламатта болуңуздар.